сколько можно уже, а эти самокатисты задолбали уже. Меня один только что, самокатист сбил. Ну, вроде ничего такого, просто царапины. Но я отлетела нормально так. И он даже не остановился нормально. Он остановился и такой, что-то мне сказал и уехал. Бишкекте бир жыл ичинде электр чыгырыктарынын айынан 192 адам жаракат алды. Шаардыктар чыгырык айдагандар катуу ылдамдыкта жүргөндүктөн, жөө баскандарды же бири-бирин сүзүп, түрдүү жагымсыз окуяларга туш болуп жатышкандыктарын социалдык тармактарга жазып жатышат. Учурда Бишкек шаарында жолдор оңдолуп жаткандыгына байланыштуу шаар тургундары электр чыгырыктары менен жүрүп калышты. Бирок аны менен катар жол кырсыктарынын саны да өсүүдө. Биз электр чыгырыктары тууралуу шаар тургундарынын пикирин сурап көрөлү деп чечтик. Шеке балдарды қойып кетіп отыр. Қараған кемпірлерді бұйық қараған телефонды өтіп кетіп отыр. Енді Құдай сақтасын, бізге жақсы тілеме алып келген. Көйшүнө терс карайсыз ошондо. Көйшүнө терс карайт. Мысалы бадалбайсың. Неберелерменен шыққанда бияңан өтөт, бирне өлең бияққа чуркайт түшүнбөйт да кичинекей 2-3 жашта балдар. Бола албай каласың да. Жолдо баса албай калдык кенен эле. Korkmuştu da. Мен иши болор. Korkmuştu da машинадан артынан чыкса чыкпайт. Негизи да. Эгерде өзүнчө бир тротуар менен жүрсө, анда жакшы го. Эрежелерди бузбаса, эмелер билсе жакшы эле анан мындай машина алдынан мындай чыгып кетсе. Көп көрөсүзбү? Коркомдо ошондо. Ну, мы вот уже 2 дня как мы в Бишкеке. На самом деле видели многие ситуации, где люди катаются на самокате и как бы люди куда-то идут с телефоном, да, но они просто ходили, просто не все, что сбивали, но чуть-чуть не забивали. Да, ну мы смотрели, и просто, конечно, это чуть опасно. Тәсім телесіп жатады деген айтып, өйткені көбіне учурда жаңылықтардан деле окуп калып атпайсызбы? Көп боюнда бар адамдар ошол жерге кетип аткан адамдарга бир коопсуздук жагы жаратып аткан. Аны эле иш деп ойлойм. Өз карашым жакшы эле болгонум тротуарларга атайын, велосипедде турчулерге кетепсе го мен чоң жолдор ачылбаса ошо коопсуз башка машиналарга тоскон. Эске салсак, жакында эле электр чыгырык тепкендерди көзөмөлдөгөн мыйзам кабыл алынган. Ага президент Садыр Жапаров кол койгон. Мыйзамды жогорку кеңеш 24 апрелде кабыл алган. Ага ылайык Кыргызстанда электр чыгырык жана башка мобилдүү каражат, электр скейтборд, гидроскутер жана башкалар менен жол эрежесин бузгандарга 1000 сом, мас болуп айдагандарга 3000 сом айып пул салынат. Ошондой эле мыйзамга ылайык электр чыгырыктар жана башка мобилдүү каражаттар атайын бөлүнгөн тилке же сызык боюнча, ал жок болгон учурда кыймылдын багыты боюнча жолдун жээгинин оң чети менен жүрүшү керек. Бирок шаардык активисттер электр чыгырыктары үчүн өзүнчө атайын тротуарлардан сырткары жол тилкелери керек деп эсептешет. Антпесе электр чыгырыктардын айынан жабыр таткандардын саны өсө берет. Самокате в городе и сейчас не попадая там в аварии и не травмируя других. Это в теории, и на практике возможно. Да, другой вопрос, что городская среда пока под самокаты не особо приспособлена, да, и, собственно, там какие-то выделенные дорожки, да, там вот однозначно там вообще понимание, да, где можно ездить, где нельзя, да, можно ли по автомобильным дорогам ездить или нельзя. Да, у людей, собственно, нету, да, из-за этого, собственно, часто возникают различные ДТП и, собственно, прочие нехорошие вещи. Акыркы 1-2 жылдан бери Бишкекте бул электр чыгырыктары көчө боюна көп коюлуп, аны менен катар каалоочуларга ижарага берген чакан компаниялардын дагы саны өстү. Чыгырыктарды ижарага берип жаткан компания кардар менен түзмө-түз деле байланышпайт. Ижара акысын кардар чөнтөк телефон менен эле төлөп коет. Ошондой эле атайын жолдо жүрүү жана коопсуздук эрежелери дагы көрсөтүлүп маалымдалбайт.